Аңырыскысы, биз менен 7-8 ноябр тарых жана бабаларды эскерүү күнү катары быйылкы жылдан баштап жылнаамада кызыл менен белгилене баштады. Дегиле 1916 жылдагы улуттук боштондук көтөрүлүшү, февраль жана октябрь революциялары репрессиянын кесепеттерине объективдүү тарыхый баа берүү негизги максат болгон. Мына ошого байланыштуу биз дагы тарыхка кайрылган кино тасманын жаратуучуларын бүгүн биздин эфирибизге чакырдык. Дал ушундай чоң саамалыктын 100 жылдыгын Кыргызстанда эле өзүбүз кайнай бербестен мына Орто Азия башка мамлекеттерге да таантал деген бир жакшы демилге менен бир иш баштап турган таланттуу уул кыздарды студиябызга чакырганбыз. Анда четинен тааныштыралы. Бириккен кыргыз этникалык кайрылмандар кыргыздардын коомунун президенти Барно Эшматова, саламатсыз, куш келиңиз. Үркүн тасмасынын жетекчиси Ерлан Жамгырчиев агабыз жана дарылай айтымбы? Ооба. Жана Үркүн тасмасынын режиссеру кыргыздын таланттуу уулу Мухтар Атыналиев. Саламатсыздар. Саламатчылык. Мен тактоо жүргүзүп коем. Мен сценарийдин автору жана ошондой эле продюсерим. Оо, азаматсыз. Эми сиз баягы мамлекет бир чоң бир кыла албаган ишти сиз өзүңүз мындай жеке кылгандайсыз да биздин көз караштачы. Ал үчүн ыраазычылык билдириш керек. Тасма кайсыл жактарга көрсөтүлдү ийгиликтери? Биринчиден салам алейкум баары кыргыз элине кудайдан жакшылык сурайлы. Экинчиден бул эми биздин тарыхта тарых болгондо да мындай бир кара так, мындай оор учурда буну унутуп калышка мүмкүн эмес. Бул балким ошол биздин келечегибизди курушка биз ошол каяктан келгенбиз, эмне тарыхты басып өткөнбүз, эмне кыйынчылыкты басып өткөнбүз, ушул бүгүнкү жашоо бизге кайсы жактан кандай баа менен келип калды, ошону билиш үчүн керек болгон нерсе да, муну унутуп калганга болбойт да. Ошондуктан буну биз эң алгач мен биздин президентибиз Атамбаев Алмаз Шаршеновичке чоң ыраазычылык билдиргим келет. Себеби дегенде ушул Орто Азияда баардык жерде ушул үркүн болсо дагы биринчилерден болуп ушул үркүндү эскерип, аны айтыш керек, анын курбандыктарын айтыш керек деп айтып чыккан жетекчибиз ушул киши болду да. Ошонун аркасы менен 2016 жылы 100 жылдыктын алкагында ушул тасма тартылды. Муну мен мындай айта кетейин, сценарийди жазуу оңойго турган жок да. Канча көптөгөн кишилерге кайрылдык, көптөгөн кишилер менен сүйлөштүк, кеңештик, анан баары келип эле муну биз тартып койсок, көрсөтүп койсок, Россия эмне дейт деген нерсеге келип такалып калды да. Россия эмне демек эле, бул тарыхты эч ким тана албайт, эч ким мындай четке кага албайт. Президент Владимир Путин келип өзү гүл чамбар коюп, өзү белгилеп кетти да. Ал эми тарых кимге керек? Бул бизге эле керек да, биздин балдарга керек. Мисалы немистер жөнүндөгү тарыхты Россия миңдеген тасманы тартып көрсөтүп атат дүйнө жүзүнө, эч ким эчтеке деген жок. Чыңгыз хан жөнүндө тасманы тартып көрсөтүп атабыз, монголду сабаган эч ким жок. Ошондуктан муну туура түшүнүш керек, бул тарых, муну билишибиз керек, муну көрсөтүшүбүз керек, жаштардын жүрөгүнө отургузуш керек. Ошондо гана биз келечекти туура багытта кура алабыз. Ушул багытта тартылган тасма болчу. Баягы үркүн десе ошол учурдагы үрккөн кыргыз биздин боордошубуз, азыркы таптагы журтташтарыбыз, мына ошо башка өлкөлөрдө дагы жашап келишет. Кайрылман биримдик коомдук фондунун баягы өзүнүн тиешеси, мамилеси тасмага болгон кызматташтык. Мен бул фильмде тасманы биринчи көргөндө эле аябай көзүмдөн жаш төгүлүп, биздин негизи тарыхта биздин ата бабаларыбыз дагы үркүндөй болуп эле ушундай Өзбекстанга, Фергана өрөөнгө, андан бөлөк Тажикстан жака ушундай кетишкен экен. Бул тасмада аябай биздин тагдырыбыз, биздин басып өткөн турмушубуз аябай кенен чагылдырылган. Негизи мен бул тасманы көргөндө эле бүтүн кыргыз боордоштордун, кайрылмандардын баардык мамлекеттерге чачырап кеткендиги даана көрүнүп турат да, тагдыры. Эрлан мырза, жетекчи катары тасма өзүнүн максатына жеттиби деген суроого? Жетти деп ойлойбуз, анткени кино чыккандан кийин кинотеатрдан атайын баягы иликтүү жок сурамжылоо пиратство менен тарткандар болду да. Анан бул бир чоң көрсөткүч, мындай орто заар кинону эч ким пиратство кылып убара болбойт да. Жанагы папарацци деген бар эмеспи, мыктычыларды аркасынан тартып окуат кылышат го, ошол сыяктуу болду. Эми
Мына бүгүн Кудай буйруса сиздердин телеканалда биринчи жолу алгач жолу бүт телевидениеге чыгат. Жалпы элибиз көрөт деп турабыз. Анан эл чечет, эл көрөт. Биз көргөнбүз деп эле кинотеатрдан ошол чоң экрандан баягы боштонду улуттук боштондук учурунда үрккөн элдин азабын азыр тарых барактарынан окуп өзүбүздүн жүрөгүбүз менен кабыргыбыз кайышып атпайбы. А кино тартуу деген ал дагы бир кыйноо эмеспи? Ал жерде кадрлар бар, ошол муздун үстүнөн аттарды алып өтүү, ошол ушундай бир кычыраган суукту бизде компьютердик баягы аватар тартканда өнүгө элек болуш керек, анчалык карларды отуруп алып жылуу жерден жасап койгондойчу. Ансы кандай ошол кинонун кыйынчылыктары алдыда биз деген кадрларыбыз бар эле тасмадан көрүүчүнүн өзүнө сунуштасак. Көрөбүз. Кагылайын эл журт. Араңарда бул келинди таанып билгендер барбы? Ал да айлан айнай жаш эле келин экен. Баласы эми эмне болот? Бектемир, сенин эркек уулуң жок. Баланы сен эле алчы. Жакем, Чолок Мухандын кызы жесир эмеспи? Ошонун баласы да жок. Алат чыгар. Кудуретиңден айланайын жараткан, уртунан уузу кете элек нерстеден эл баш тарткан күн беле, энеден мээрим качып таш бор тарткан күн беле. Мына тасмадан эми агы биздик болбосо да бир элдин ошо элеси мындай элестөө болсун деген ой менен көрсөттүк да. Мына артыбызда да кадрлар кетип атат. Анан кайсы пикирлер эми канча киши болсо ошончо ой пикир да Мухтар агай. Анан масса болсо болмок деген ой пикирди угуп калдык. Өзүңүздөн ага жоо оңуңузду да уктук. Анан жалпы ушул тартууда кыйынчылыктар, мына азыр кийим кечек, ошол мунун жүгүн мойнуна алуу кыйын жумуш да. Эми Чыңгыз туура. Масса болсо аябай жакшы болмок. Бирок бул өтө чоң мындай каражатты талап кылган нерсе. Саната жакшы билсе керек, өзү аралашып калды тасмага дегендей. Чоң, өтө чоң каражат талап кылат да. Анан өтө чоң уюштурууну талап кылган нерсе. Биз мамлекетке кайрылдык да. Ушул нерсеге ушундай бир жардам берсеңер жакшы болот эле депчи. Бирок тилекке каршы ал жардамдар болгон жок. Бирок ошентсе дагы бир океандын даамын билиш үчүн сөзсүз түрдө океандын баарын ичип алыш керек эмес экен да. Океандын бир тамчысын ичсеңиз эле ошол океандын канчалык туздуу экенин, канчалык сапаттуу экенин билип алат экенбиз да. Ошондуктан биз ошол бир ошол баягы коктун ичинде жашаган бир уруунун башынан өткөргөн, ошол үркүндө өткөргөн окуясын тарталы дедик да. Анткени эгерде биз көпчүлүктү аябай бириктирип ала турган болсок, баягы Советтер Союзу менен Германиянын согушундай болуп көп кишини тартыш керек болуп калат эле. А бирок чынында окуянын өзүндө дагы ошол бир ар бир уруу өзүнчө үркүн болуп, өзүнчө качып, өзүнүн жолу менен өткөргөн да. Эч качан кыргыз эли бир жерге чогулуп качалы, жапырт качалы, бир жерден качалы деген болгон эмес. Бири бирле турсак окту да, бири бирле качып кетип болгон да. Ушу биздин тасмада кандай болгон болсо ошондой болгон. Муну биринчиден сурамжыладык. Көл өрөөнүнө барып ошол жерден аксакалдар менен кеңешип сурамжыладык да. Ошонун жыйынтыгы. Экинчиден албетте баягы биздин мүмкүнчүлүккө жараша ушундай болду да. Бирок сөзсүз түрдө мен ойлойм, ошол бир кишинин ошол үркүндө болгон кыйынчылыгын көрүү менен көрөрман ошол убактагы баардык кыргыз элинин тагдырын көрө алат деп ойлойбуз да. Анан баягы кинону тартаар алдында бир гана сценарий жаралды деп билбейбиз. Бир канча сценарийден варианттар болсо керек. Сиз айткандай бир үй бүлөнүн мисалында бүткүл ошол баягы көлдүктөрдүн, ошол эле кыргыз элинин Кытайды көздөй үрккөн, чагылдырган сценарий кимге таандык? Анан бул ойлонуп табылган сценарийби же бул дагы бир үй бүлөнүн тарыхы катары жазылып калганбы? Эми сценарий боюнча сценарийдин автору дагы биздики. Мындайда мен көп чыгармачылык инсандарга кайрылдым, ушул тасманы тартарда кайрылдым да. Чогуу жазалы, баары эле коркот. Адам эмнеге биз кыргыз эли? Мен бир нерседен корком да.
Биз ушундай коркок эл катары калыптанып калганбызбы? Эки жакты карай беребизби? Тигилер эмне дейт, булар эмне дейт? Ушундан абдан корктум да. Анан бул сценарийди бир ай күттүм. Ким менен мындай чогуу жазсак деп, кызматташсак деп. Такыр мындай баардыгы мындай коркуу менен мамиле кылды да. Кызыгат, бирок кошулбайт. Кызыгат, бирок кошулбайт. Анан мен айла жок баягы чыгармачыл өзүмдүн иштей турган коллективиме кайрылдым да. Биз деле чыгармачыл инсанбызбы, өзүбүз жазалы, антпесек болбой калды, убакыт кыстап келатат депчи. Анан ошондуктан мен өзүм жеке мойнума алышка туура келди да ачык айтканда. А бирок ошол жазып бүткөндөн кийин, мына баягы сценарий жазып бүткөндөн кийин ошол кайрадан чыгармачыл инсандарга кайрылдым. Жок деп текшерип берип койгула депчи. Баягы каталары болсо оңдоп берип койгула, балким өзүңөрдүн кошумчалары болсо кошуп койгула деп кайрылдым да. Кошумчалар болду, алымчалар болду. Бирок ошол жалпы элдин көзү менен жаралган чыгарма болуп калды да. Анткени көл өрөөнүндө да бүт ошол жакты кыдырып, ар бир мындай бир аксакалдарга кайрылып, ошо аксакалдар менен кеңешип анан жазылып калган чыгарма болуп калды. Демек элдин мындай жашоосуна алынган турбай. Эң сонун анан ийгиликтери азыр мына буюрса бүтүндөй элге көрсөтүлөт деп атпайбызбы? Анан ийгиликтүү болсун. Баягы тарыхта тапанча менен сын келечек сенин замбирек менен тосуп алат деп санатып атабыз, кайра кайра айтып атабыз. Айрыкча кечээ бүгүн ата бабаларды эскерүү күнү болуп атат. Улууларды эскерүү, өткөн кеткенди эскерүү сөзсүз биздин муундун милдети. Жакында дагы бир жаңы тасманын үстүндө иштеп атасыздар. Ийгилик каалайлы, бул сапар эми жаштардын көңүлүн мурат окшойсуз. Бирге болуңуздар, сапарыбызды алдыга көздөй улайбыз.